Саламатсыздарбы, достор! Менин атым Динара Абдрахманова. Менин жанымда отурган Салмат эже. Салмат эже ушул биздин LF8 капсуласын ичип, аябай сонун результат алыптыр. Салмат эже, кандай результат алдыңыз? Өзүңүз бөлүшүп кетсеңиз. Саламатсыңарбы! Мен ушул LF8 ичкеним үчүн абдан ыраазычылык билдирем. LF8ди операциядан кийин ичтим, жакшы результат берди. Бирок аябай слабый элем, жакшы болуп, күчкө кирип, жакшы болуп кеттим, кудайга шүгүр дейм. Анан ашказаным ооруп, башым ооруп, ушул LFти ичкенден бери жакшымын. Мынантип өзүм басып, өзүм жакшы эки жакка чыгып жүрөмүн. Результат аябай жакшы результат берди. Мындай слабый болуп, чыга албай да калдыңыз беле? Эң слабый болуп, баса албайт элем. Эки кадам бассам дагы отуруп, дам кайтып отуруп калат элем, баса албайт элем. Ошон үчүн мына LFти ичкенден бери өзүм мынантип басып, кирип чыгып, бар жака бара турган жериме барып, басып жүрөм. Ашказанымдагы результаттар жоголуп, баш ооруум анан дагы артыкча мына гайморит дегендей болуп, өзүмчө ошентип ойлодум. Бирок ушул капсуланын ичиндеги порошогун алып, мурдума салып, андан дагы жакшы результат алдым. Могу мен ушул жерден кошулуп кетейин сөзүңүздү азыр. Салмат эже капсуланы ачыптыр дагы, ачып туруп эле мурдуна эмени мурдуна салыптыр да, то есть микрофонду эме кылбай эле, капсуланы ачыптыр дагы, ачып туруп эле мурдуна тартып, ошол мурдуна коюптур капсуланын ичини. И ошондон кийин эле канча убакыттан кийин? Бир сааттан кийин эле баягы мурдунан суу ага баштады. Ошол ушуну менен баягы башым, мурдум тартсам, ооруган жери калды. Ушу мен аябай жакшы результат алдым. Көрдүңүздөрбү, бул капсула чындыгында чудо капсула. Ошондуктан баарыңыздар ичиңиздер, ден соолукта болуңуздар.